Бүгүн ишемби, НТС-де жумалык берүүсү, студияда Миржан Балыбаев. Саламатсыздарбы? Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришет. Бүгүнкү берүүбүздө төмөнкүлөр тууралуу сөз болмокчу. Кадамжай, Лейлек, Баткен жана Ноокат. Республика Атажурт парламенттик фракциясы аймактардагы көйгөйлөр менен таанышып, жергиликтүү тургундар менен жолугушууларды өткөрдү. Жаңы ишкана курулса, кайра иштетүүчү ишкана, айыл чарбабы, көмүрбү, цементпи, же болбосо кирпич заводбу, же болбосо кандай болбосо ишкана курулса региондордо 5 жылдан 7 жылга чейин салыктан бошотулсун деп туруп мыйзам киргизип атабыз. Сын айтылып, маалымат эске алынды. Республика Атажурт өткөн жыл аткарган иши боюнча өкмөттүн отчетун укту. Негиз эле мыйзамды аткарбагандыгы үчүн сиз бир да өкмөт мүчөсүн же болбосо ведомстволордун башчысын жоопко тарта элексиз. Үч айда 150'ге жакын адам наут болду. Автокырсыктардын курмандыктарынын саны согуштук жоготуулардан дагы ашып кетти. Өлкөнүн жолдорунда качан тартип орнойт? Азыркы муун бирди көрүп, экинчини ойлонуп, үчүнчүнү жасап жатат. Акча же муштун маселени чечет. Ким күчтүү болсо, аныкы туура деген ойдо жүрүшөт. Мындай нигилист муундун өсүшү бул улуттуу көйгөйлөрдү жаратууда. Республика Атажурт фракциясы бул жумада дагы кыргызстандыктардын көйгөйлөрү менен жерине барып таанышты. Бейшембиде Өмүрбек Бабанов баш болгон депутаттардын тобу Баткен областынын Кадамжай районунда болушту. Жергиликтүү тургундар менен жолугушуу эркин диалог түрүндө өттү. Кадамжайлыктарды жол, таза суу жана чек ара маселелерди көп жылдан бери түйшөлтүп келет. Областтагы 191 айылдын 85'инде иче турган суу жок. Бардык кайрылууларды уккан соң фракция башчысы Өмүрбек Бабанов тиешелүү жетекчилердин жоопкерчилигин күчөтүү керектигин айтты. Мындан тышкары жергиликтүү маселелерди чечүү үчүн сөзсүз эле Бишкектен жардам күтө бербей, колдо бар мүмкүнчүлүктөрдү дагы пайдалануу керектиги айтылды. Жума күнү болсо парламенттик оппозиционерлер Лейлек районунда борбордон эң алыс турган аймактын тургундары менен жолугушту. Бир нече саатка созулган баарлашууда лейлектиктердин көйгөйлөрү айтылып, алардын айрымдарын чечүүнүн жолдору дагы сунушталды. Өмүрбек Бабановдун пикиринде, алыскы аймактарга инвесторлорду тартуу үчүн аларга олуттуу жеңилдиктерди берүү керек. Мисалы, ошол эле Лейлекте ишкана кургандарды 5 жылга салыктан бошотуу зарыл. Сөздү Аман Бакиров улайт. Баткен областынын Кадамжай районунда суу, чек ара, жол жана башка социалдык маселелер орчундо. Аларды Жогорку Кеңештин Республика Атажурт фракциясынын депутаттарына айтуу үчүн жергиликтүү тургундар маданият үйүнө топтолушту. Буга чейин 371 миллион сомго ар кандай иштер аткарылды деп өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарымдуу өкүлү Абиш Калмурзаев билдиргени менен, таза суу маселеси 191 айылдын 85'инде чечилген эмес. Бүгүнкү күндө таза суу менен камсыз болбогон айылдардын саны 85 айылды түзөт. Жол маселесинде Республика Атажурт фракциясынын лидери Өмүрбек Бабанов кеңири токтолду. Эл өкүлү Ош Исфана жолунун абалына терең байкоо жүргүзүп, асфальт төшөлбөй жатып бузулган учурлар кадыресе көрүнүшкө айланганын айтты. Өзүңүздүн компанияңыз болсо, өзүңүздүн жолуңуз болсо, ушунча кар жакса кетсе сотко бермейсиңерби? Сотко бермейсиңерби? Акыры эксплуатацияга алып атасыңар. Эметип атасыңар. Бурун болгондо айтыш керек. Бүгүнкү күндө жол тарабында эң коррупциондуу система. Эң коррупциондуу система. 4 миллиард доллары бар. 4 миллиард доллары бар карсыбыздын ичинде 2,5 миллиард долларына жолго кетип атат. Мине жол сапаты оңолуп кетти бизде. Бир жолду айтыңызчы, бир оңолуп кеткен жолду айтыңыз. Мен мына Казакстанда барып жолду көрүп атам. Эки технологияны кылга жетпейсиң. Болгон болгондо айтыш керек да. Эл өкүлүнүн бул сөзүнөн кийин фракциянын отуруму суроо жооп форматына өттү. Элибизге өкмөт турган болсоңуздар, биринчи таза сууга. Себеби биз Шахмардан суусунан суу ичебиз. Анкылапта Өзбекстан тарап бар. Алар дарыялардын чекелерине туалеттерин куруп алган, дарыяга агызып түшөт. Дарыянын ортосунда өлүп калган мал, ит, мышык деген жатат. Биз астынан суу ичебиз. Өчүгүн суу айында 5% өкмөт топтору турат.
Ажырлаш ошол жайтарда ошол 5% жоготпаш керек. Депозитте турат, көбүндө айыл өкмөттөрдө депозитте турат. Сол буларда турат да. Ошондо биз түшүндүрүштөн жүрөт жатабыз. Ошол үйүңөргө кирип алганда силер пайдаландыңар деп. Аны общий жана жалпы котелго казынага кош коюбуз да. Колонка болбойт. Колонканы биз отказ берип, колонканы сындырып талкалап кететке ошон үчүн жаңы проекттерде колонкалар жок. Только жана пожарный гидранттар болот, 4-5 жерде. Анан калгандар бар үйүн ичинде. Люктерди чыгарып болду эмеспи, туурабы? Анан люктерден эли өзү тартып алат экен. Бирөө байкыш тартып ала алат. Бирөө тартып ала алат айт үйүнө. Ошон үчүн сөзсүз түрдө колонка коюш керек. Бирөө челек менен ташып алат сууну. Колонка коюш керек. Себептен бул маселе парламентте көтөрөбүз. Жанагы 500 миң сомду ошондой кредиттерди ал жана 5% ошо колонка колдонушубуз керек. Эл топтогон. Эл топтобосо мен ойлойм жергиликтүү мынакей бийлик силерде топтоп туруп колонканы чыгарып берип коюш керек элге. Сууну үйүңүздөргө казып апарыш бул чоң иш, анда труба менен апарыш. Ар бир үй бүлөнүн колунан келе бербейт андай. Кече сиздерди ушул көрсөтөт кеңешме болот экен бул мен тарабыдан жаңыр жабалса келди. Эгер бүгүн жаңыр жаганда үстүбөгө шалыккан суу келетин аныктар эмнечи? Бул мазарат үйү 1967 жылы курулган экен, 50 жылдан бери ишенесиңби? Бүт атыл болуп отур. Бала илгерки совет мамлекети учурундагы деп турган элес үстү ток тарасынан жабылган карак тарасы менен. 50 жыл ичинде ширеси түгөлүп катып сиңирип эчтекеси калган эмес. Сиз анда бир жерде акимде отурат бул маселени жүрүп келатканда да айткан көтөргөн ушул сметасын түзбөйсүздөрбү эгерде мынакей травлда кап келишип отурат биз аны немеге кап вложенияга кап вложения киргизели биздин эли көйгөй болгон 7 жылдан бери чечилбей келе жаткан шам биздин алтын кеми азыр эми кытайдан келди ошо кеми ачабыз жаңы метод менен ушул кеми иштетебиз деп биздин айылыбыздын ичи чукубандырат эл баардыгы ушуга каршы болуп кандай жолду долларды тосту митингерчилдик эч нерсе колубуздан келген жок исамайрам айылы менен сабалтын айылынан балдарыбыз исамайрамдагы мечит эски мечиттин зданиясында окуп жатат мектептин жоктугунан сабалтын айылдагы подвалда окуп жатат мынакей өзүңүздөр жакшы билесиздер көп мектепти баштап берле баштап берле деп туруп баштап койдук баш аягы жок 5-6 жылдан бери дубалдары көтөрүлүп бүтпөгөн мектептер бар да биз өкмөткө айттык мына башталган мектепти бүтүргүлөчү баштаган мектепти бүтүргүлө деп биз ошондой талапты коюп атабыз анан сиздин жана айткан айылыңызда ар бир канча адам жашайт ошол мектепти кийинчерээк бул мен ойлойм өкмөт карайт да бул маселени карайт анан себеп дегенде бир заматта баардык мектепти жок жерде мектептерди куруп бүтпөй аткан куруп аткан мектептерди бүтүрүш эми бул мамлекеттин бюджетинен келбейт экен экинчиси сиздер айтасыздар кең ачылбасын дейсиздер мамлекет акчаны каяктан алат салыкты каяктан алат мектепти кантип курат айлык акыны кантип төлөйт балдарыбыз кантип билим алат эми мамлекетте иштеп аткан чиновниктер деле бул байкуштар деле элдин душманы эмес да булар деле мына мына жерде жазып турбайбы адам өлсө сөзү калат артында деп туруп мен ойлойм ар ким буну түшүнүп турат бул сөздү пособияга коюлаткан критерийлер боюнча реалдуу эмес өтө бир ушундай критерийлер коюлган ата энесинин пенсиясы дегендей үйүндө холодильник телевизор дегендей биз 21 кылымда жашатпыз ошого ушундай карап туруп менин оюмча кыргызстанда туулган ар бир бала пособие алганга укуктуу деп ойлоймун сөзсүз түрдө ар кимге эми болсо мамлекеттен акча берип баардык эле каалап туруп бирок баягы эле жетишсиздик болуп атат да акчанын жетпегендиги болуп атат да бирок мен сиздер менен макулмун жашоо өзгөрүп атат эми адам холодильниксиз жашай албайт экен да бүгүнкү сыртта мисалы туркияда эрдоган айтып атат 3 балалуу 5 балалуу болгула деп атат шартты өзгөрүп атат россияда ар бир төлөгөн балага кошумча чоң акча берип атат эми биз бере албасак да жанагы шарттын ичине өзгөртүшүбүз керек да элдин санын көбөйтүшүбүз керек элибиздин саны көбөйүш керек мен ойлойм азыр мыйзамга ошол өзгөртүүлөрдү киргизип туруп бул пособие маселесин да мындай жеңилдетебиз да кудай кааласа пособие маселесин жеңилдетебиз көчмө отурум 3 саатка созулуп суроо бергени үлгүрбөгөн жергиликтүүлөр кат түрүндө кайрылышты аларды эл өкүлдөрү өкмөткө жеткирип аткарылышын парламенттик жыйындарда дыккат көзөмөлдөнөөрүн убада кылышты саламатсыңар булар жакшысыздарбы ден соолуктар жакшыбы кош келиңиздер
Жума күнү Республикада жырт фракциясынын көчмө жыйыны Лейлек районунда өттү. Мында да маселелер арбын болгондуктан маданият үйүнө жергиликтүүлөр батпай калышты. Өз сөзүндө Өмүрбек Бабанов аймакты өнүктүрүү боюнча сунуштарын айтты. Алсак, алыскы райондорго ишкана кура турган инвесторлорду колдоо иретинде 5 жылга салыктардан бошотуу. Силерде кварц, көмүр кени, мунай чыгып атат. Ушул жөндө да мынакей табылдык аппарат менен талкууладык. Ушулге ушул бир заводту караштырбайлы депчи, заводту караштырбай деп. Ошонун негизинде араңарда бизнесмендер болсо, бизнеси бар, ошо проект жаза турган адамдар болсо, жанагы стекольный же башка завод, ошо кварцты колдоно турган жазып келсеңер, мен ойлойм, табылдык аппарат мен баш болуп жана российско-кыргызский фонддон акча алып келгенге жардам беребиз. Жардам беребиз. Айыл чарба жагына кетсек, айыл чарба жагына кетсек. Айыл чарбада мынакей кайра иштечүүчү кичинекей мекемелерди курам десеңер, чоң, орточо мекеме курам десеңер, бүгүнкү күндө өкмөттөн 6% сом түрүндө 5 жылга 7 жыл убакытка бериле турган акча каралган. Бизнес план жазып келсеңер, курулат ушул жерде ишканалар, кичи ишканалар курулат. Мен акимге да айттым, мынакей зам акимге да айттым. Ар бир айылдан мына ошо колун неме иштейм деген балдар болсо проект жазса, ошолорду чакырып алып, жанагы экономический проекттерин аныктап жазып туруп, Бишкекке келип ошолорду мындай орустар айтат, лоббировать этип, мындай түртүш керек да, эч нерседен уялбай, тартынбай. Ошондо жашоо өзгөрөт, калктын жашоо өзгөрөт. Анан бүгүн келген себебибиздин негизги себеби ушу сиздерди келип ушу жайында көйгөйлөрдү баарын мен өзгөчө билем. Андан сырткары мына лидерге да мен дайыма айтып турам ушу көйгөйлөрдү. Андан сырткары дагы мына келип сиздердин өзүңүздөр менен баарлашып, угуп дагы ушу маселелерди чечкенге мына жергиликтүү бийлик менен, жогорку бийлик менен, өкмөт менен бийлик менен чечкенге биз аракет кылабыз. Көп маселелер бар, бирок көп маселелер чечилип атат. Биз дагы чечебиз. Андан соң Лейлек районунун тургундары суроо жооп иретинде көйгөйлөрүн кеңири билдирүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Айлык алчуу ишканаларда тармактардан да эмес экен, бир гана мугалимдерге айлык багы мындай майрам күндөрү үчүн айлык берилбей жатат да, төлөнбөй жатат. Эгерде бир май айында 2 майрам, 3 майрам болсо, ошол майрамдар үчүн айлыктарды кыскартып жатат. Майрамдарда жанагы сиз айткандай төлөнбөй атат деген. Мен буну жазып алдым, табылдык аппаратта жазып алды. Биз буну сөзсүз карап чыгабыз бул маселени. Биздин арка зонасына мына ак тоок деген жерден сууну чыгарып, ошол жерде жок дегенде бир 30 000 гектар жерибиз курук жатат. Жарымысыны болсо да ошону өздөштүрүп, анан мына кулундунун үстүндө дагы жер бар, ошону өздөштүрүп, анан ошо Разаковдун жолдон жүрүп, Разаков мына кулундуну неме кылып кетти, гүлдөтүп. Сиздер ушуну гүлдөтүп берсеңиз, сизден суранабыз. Жаштыгы орто мектебинин абалы оор. Ама авариялык абалда. Мында жергиликтүү кеңеш бардык мүмкүнчүлүктөрдү издеп таап, эмчисинин заключениясына чейин алып бердик. Быйыл жаңы курууларга тыюу салындык. Парламентте, өкмөттө себеби мына башталган мектептер, садиктер 15 жыл, 20 жылда бүтпөй атат. Ошого быйыл баардыгын бүтүрүп алып, анан жаңыны баштайык дедик. Бирок жаш тилектикини мен титулга киргиздим 2 жылга. Болбосо башка каржы булактарынан же башка бир проекттер менен аракет кылабыз азыр. Я Камалетдинова Мавлия Гарафовна из города Сулюкта, воспитатель 46-летним стажем работы. Наш детский сад уже существует 35 лет. Не было ни одного капитального ремонта. У нас очень большая, огромная просто просьба помочь нам вот в этом проекте, так как все коммуникативные оборудование, все в негодном состоянии. В каждой группе вместо 25 у нас по 50, по 60 детей. Вы только представьте, чтобы умыть хотя бы даже детей в одном рукомойнике, сколько нам нужно времени, чтобы помыть 60 детей. Спасибо огромное вам за труд. И вам спасибо. И очень-очень просим нам помочь в продвижении нашего проекта по ремонту. Спасибо. Хорошо. Есть письмо, да? Спасибо огромное. Кулундунан келген мени. Чүй көчөдө балдар бардыгы
Келиндер Россияга кетип калган, балдар бизде калганда энди деч сат жок. Отурасында депутаттар да бар, жер тапкан жок. Биз сат киргизейин деп сүйлөсөм, жер маселеси ве чечилерге. Анан бул кулун боюнча боз, кирерсеги бозго, мен кечеме 9 миллион сом бөлдүм. Кулундун бозу бүтөт. Эң технологиялык тарапта өнүккөн бул Жапон эли болуп атпайбы азыр? Дүйнөсүндө Жапон эли болуп атат. Ошондо баланы бала бакчага 3 жаштан, 2 жаштан бере баштаган баланы ал мектепке барганда анын билими бир 30-40 пайызга чейин жогору болот экен. Бала бакчага барбаган баладан да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз бала бакчаларды кайра жандандырып, бала бакчаларды башташыбыз керек. Баягы Союз өлкөсүндө коммунисттер билгенде мен да бала бакчага барганда. Ошондо биз бала бакчаны жандандырабыз, Кудай буюрса. Бала бакчаны. Бардыгын балким бир заматта болбойт, бирок ошол тараптуу иштейбиз биз. Ак кум, кварц куму деп жана айтып калды. Ошол кварц кумуну 20 жылдан бери иштетип келатабыз. Лицензиябыз бар. Мына майлы суудагы ламповый заводко основной сырьёну биз беребиз да. Лампочка чыгарганга. Сүлүктү Лейлек регионуна бир производство ачыш керек болуп атат да. Анан биз ошол на основании кварцевого песка бизде месторождение болгондуктан мини-завод по производству стеклотары. Бизде проект бар. Иним, мындай кылалы. Эмки жумада убактың болсо, сен Бишкекке кел. Өкөз болсо жанагы Российский Кыргызский фондко кайрылып туруп, мен сага ошол жага жана кредит алганга жардам берейин. Бул жыйында 3 сааттан ашык созулуп, айтылган маселелер өкмөттүн алдында кабыргасынан коюлары жана көзөмөлдөнөрү айтылды. Аман Бакиров, Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС Жумалык, Баткен областы. Ушундай эле жолугушуулар Баткен областынын Баткен районунда жана Ош областынын Ноокат районунда дагы өткөрүлдү. Жергиликтүү тургундар Республика Атажурт фракциясынын лидери Өмүрбек Бабановко аймактагы бир топ маселелерди угузушту. Баткен жана Ноокат райондорунда дагы таза суу, жол, жумушсуздук көйгөйлөрү курушturat. Жаш ишкерлер тарабынан бул аймактарга жаңы ишканалар курулуп, жумуш орундары түзүлсө деген каалоо тилектер айтылды. Өмүрбек Бабанов аймактарды өнүктүрүү демилгечил жаштардын колунда экенин баса белгилеп, келечектүү долбоорлорду ишке ашырууга чакырды. Депутаттар болсо укуктук нормативдик маселелер жагынан жардам берүүгө даяр, дейт Республика Атажурттун лидери. Учурда фракция алыскы аймактарда ишкана ачкан инвесторлорду 5 жылдык салыктан бошотууну демилгелеп жатат. Бул ишке ашып кетсе, алыскы райондордун жашоо деңгээли жакшырып, ички жана тышкы миграция азаят. Ошондой эле Баткен жана Ноокат райондорунун бир катар айылдарында мектеп, бала бакча, төрөткана жана бейтапканалардын жетишсиздиги да айтылды. Эл өкүлдөрү бул маселелерди тез аранын ичинде өкмөткө жеткирип, аталган социалдык объектлерди курууну бюджеттен капиталдык салымдар беренесине коштурууга аракеттенишерин билдиришти. Бизде мына суудун маселеси абдан оор. Вот Баткенде суу жок. Мына эгерде бар болсо, анда скважиналар менен көпчүлүк учурда жашап келатабыз да. А скважиналарга кетип аткан акчанын канча кетип атат бир жылда? Муну эсептеп чыккан киши бар болсо дагы, бирок аны чечип кое турган күчү жок. Бюджеттен эсеп өткөзүп атабыз, бирок бюджет дагы Кыргыз Республикасынын өкмөттүн акчасы да. Ошону мисалы үчүн башка бир тармакка буруп, башка мектептерди куруп, жолдорду куруп, же болбосо больницаларды куруп ошол кеткен акчага иштетсек болот, бирок андай мүмкүнчүлүк жок. Суу топтоп өкмөттө атайын айыл чарбага жана байкебиз айтканда өрүктү кайра иштетүүчү ишкана курабыз десеңер 6% менен сом түрүндө кредит бергенге дайын. Аны жанагы Российский фондко эмес, расчетный сберегательный компания РСК-га, Айыл банкка, бирде филиалдар бар да, туурабы? Ошого кайрылсаңар, алар ошол жерден силерге кредит берет сом түрүндө 5 жылдык, 7 жылдык мөөнөтү менен. Кичи жана орто компания курганга ошол эме каражаттар каралган. Мына силерге дагы бир жардам болсун деп туруп, биз болсо мыйзамга дагы өзгөртүү киргизип атабыз. Бул жаңы ишкана курулса, кайра иштетүүчү ишкана, айыл чарбабы, көмүрбү, цементпи, же болбосо кирпич заводбу, же болбосо кандай болбосо ишкана курулса региондордо 5 жылдан 7 жылга чейин салыктан бошотулсун деп туруп мыйзам киргизип атабыз. Бир салык төлөбөйсүңөр. Себеп дегенде адамдар ишкана куруп атканда биринчи очередь бухгалтерди алат. Себеп дегенде налоговый кодексти эч ким түшүнбөйт.
А бухгалтер, бул болсо компанияга кошумча акча келбейт. Ал нагрузка. Инженер кошумча акча алып келет. Технолог кошумча акча алып келет. А бүгүнкү күндө компанияларды карасаңар, бухгалтерлер көп. Себеп дегенде налогу келип текшерип штраф кылат. Кыйшыкта булчу кыйшык. Биз жөндөшүбүз керек. Бухгалтерлерди көбөйтпөй, шарт түзүп бериш керек. Силер инженер, технологторду алышыңар керек. Ошондо сапаттуу продукция чыгат, ошондо экспортко кетесиңер. Пособияларды да бир караштырып койсоң, ушу билим берүүгө көбүрөөк көңүл бурсаң, эгерде билимдүү адамдар, кадрлар көп болсо, өлкөнүн келечеги чын болот. Биздин Оокат районунда бардык райондордо акимдин үчүнчү орун басары аял киши. Негедир биздин Оокатта эркек киши болуп калды. Муну ушуну дагы бир айтып койсоң, аялдардын көйгөйүн аялдар угат. Ошондуктан биз барсак, аялдардын көйгөйүн айтып, жакшылап сүйлөшүп келинетпиз. Эми биз болсо мынакей мыйзам бута болгондон кийин силер билесиздер. Ошол тизмеде ар бир төртүнчү бул аял заттын өкүлү болот. Бүгүнкү иштеп аткан мыйзам дегенде аял чыкса, аркасында келе аткан эркекпи, аялбы, ошолор келет. Биз мыйзамга өзгөртүү киргиздик. Ушул апаларымдын, эжелеримдин, карындаштарымдын баарын эске алып туруп, Кыргызстанбыздын тарыхында аял заттын орду өзгөчөлүгүн эске алып туруп, биз демилге алып чыктык. Ошол жогорку кеңештин тизмесинде аял заттын өкүлү кетсе, ордуна аял заттын өкүлү келет. Эркек келбейт. Кудай буйруса, силер бардык жерде мынакей ошо жогорку кеңеште 30% силердин ордуңар болот. Урматтуу апалар, урматтуу эжелер, туура чечимми? Ойлонуп калыңар, же бардыңар келбей атабыз. Эми болсо акимдер боюнча, аткаруу бийлиги боюнча буну биз издеп көрөлү. Эмне себептен ушул райакимиятта бардыгы эле эркектер иштеп атат? Эркектерге кайрылып болот эле, аталарыбыз бардык эле жакшы компаниянын ийгиликтери, бир секреттердин бири. Ошол жерде эркек менен аялдар иштесе, себеп дегенде бир маселеге эркек бир көз карашта карайт экен, аял киши экинчи көз карашта карайт экен. Эки көз караш топ келген жерде ошол чечим туура болот экен. Өкмөт жогорку кеңешке отчет берүүгө даярданып жатат. Аяктап жаткан аптада министрлер кабинетинин өткөн жылдагы иши тууралуу маалыматты башкаруучу коалиция жана оппозициялык фракциялар угушту. Парламенттик көпчүлүк министрлерди бир аз жемелегендей болуп, алардын отчетун жактырды. Ал эми Республика Тажут фракциясынын алдында келишкенде өкмөт мүчөлөрүнө көптөгөн ыңгайсыз суроолор берилип жатты. Мыйзам менен бекитилген бюджет аткарылбай, ал үчүн эч ким жооп берген жок. Негизи эле өкмөттө тартип начар экени көп айтылды. Депутаттар премьер-министрге Таирбек Сарпашевдин иши тууралуу дагы бир жолу айтышты. Министрлер кабинети аны калкалап, коргоп, мамлекеттик каттоо кызматынын башчысынын кызматынан алуу жөнүндөгү башкы прокуратуранын сунуштамасын 2 айдан бери аткарбай жатат. Ушундай эле одоно фактылар өкмөттүн башка түзүмдөрүндө дагы байкалбай калууда. Оңдолгонуна бир нече ай болгон жолдор кайрадан бузулуп жатканы үчүн эч ким жоопкерчиликке тартылган жок. Мектептер менен ооруканаларды куруп, алардын начар сапаты үчүн эч ким жооп бербей, ал тургай айып пул төлөбөйт. Министрлер кабинети Республика Тажут фракциясына маалымат берүүдө дагы эмне тууралуу сөз болгонун Акмарал Сабатар айтып берет. Өкмөт бүгүн парламенттеги оппозициялык фракция Республика Тажуттун алдында 2016 жылкы ишмердүүлүгү тууралуу отчет берди. Министрлер кабинети ички дүңөндүрүмдө 3.5% ашкан өсүү байкалганын айтышты. Өз кезегинде депутаттар былтыркы жылдын бюджети аткарылбай калганын эске салып, бул үчүн ким жооп берет деген суроо узатышты. 2016 жылдын бюджети жөнүндө мыйзам. Жооп бериңизчи, аткарылдыбы? Мыйзам Буну жогорку кеңеш кабылдаган мыйзам толук аткарылган жок. 93%мы? 93% аткарылды. Бунун себептери бар. Эми үчүн дегенде бул 2016-га ошо мурунку парламент кабыл алганда биздин бул өсүшүн 5.2% абдан жогору алган. Жогору алган. Ошонун негизинде киреше жагы дагы көп коюлган 2016 жылга. Негизи эле мыйзамды аткарбагандыгы үчүн сиз бир да өкмөт мүчөсүн же болбосо ведомстволордун башчысын жоопко тарта элексиз. Бул факты. Ошол боюнча жоопкерчиликке тартуу жөнүндө сизге чечим барган, бирок бир да өкмөт мүчөнү тарткан жоксуз. Анткени сиз тартсаңыз болмок, бардыгы ант берген да Сооронбай Жээнбековичке.
мыйзамдарды так аткарабыз деп. Ал завышенныйбы, башкабы, сиздер ошол долбоор менен келгенсиздер. Ошондой эле айрым тармактарда коррупциялык көрүнүштөр күчөп, бирок алар көз жазында калып жатканы белгиленди. Ош Бишкек жолу бүтө начар. Ал жерден болгону Таразага 270 сом акча төлөйт. Бирок ошол жерде иштеген кызматкерлериңиз бир реси өткөн Таразадан жогору болгондордон 2000-3000 сомдон акчаны алышат өздөрү. Ошондон доля сиздики канча? Урматтуу депутат, эч кандай долям жок. Чындыгында биз ал жердеги именно человеческий факторду азайтуу боюнча иштерди жүргүзүп атабыз. Ошолор азайтыш үчүн жана сөздөрдү азайтыш үчүн азыр бар мына экинчи эки жерге Сосновкага жана мына Кеминге эки жерге электрондук счетчик боюнча оборудованияны койдук. Калган таразылардын бардыгын онлайн системасы менен электрондук немеге байлап туруп, мына жерден Бишкектен карап турганга өтөбүз деп пландаштырып атабыз. 15-чи майдан баштап ошондой системага өтөбүз. Бул эгерде машина кармалса, жүк ашкы менен төлөбөсө, ошону жоопко тарткан ишер жок экен. Жолдоштор, мен айткам, жоого киргиз ошону деп. Тездетип, урматтуу министр, киргизип, жоону иштеп чыгып туруп, эгерде мына бир факты жок азыр, ошо перегруз болуп өтүп кеткен машиналардан кармалган факт жок болот байбы? Айткан туура болду да. Анан кимден көрөт? Сенен көрөт, менен көрөт да. Ошону жоо өзгөртүп киргизип туруп, операцияны карап, кызмет менен чогуу иштеп туруп, ошол эгерде кай киндис менинде Таразадан ашык жүк алып өткөндөргө жоопко тартыш боюнча маселе киргизилген. Ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматынын убактылуу иштен четтетилген жетекчиси Тайырбек Сарпашев тууралуу да суроолор берилбей койгон жок. Эске салсак, башкы прокуратура өкмөт башчыга Сарпашевди кызматтан алуу сунуштамасын берген. Бирок ар кандай шылтоолор менен бул өтүнүч аткарылбай келет. Башкы прокуратура сизге бир мындай сунуштама берген да Тайырбек Сарпашев боюнча. Ал жерде эки чоң иш каралып атат. Анан мындайча айтканда ошол эле коррупция менен связанный болуп атат жанагы злоупотребление дейт. Өтө мындай чоң айыптоолор болуп атат да, анан февралда эле келген сунуштаманы менде мындай суроо пайда менде гана эмес да, суроо болуп атат да, эмне учурда, эмне себептен бүгүнкү күнү ал киши жумуштан бошотулган жок? Анткени кээ бир өкмөттүн сотрудниктери за утрату доверия деп эле бошотуп коет экенсиңер. Ушул Тайырбек Сарпашев боюнча түшүндүрүп бериңизчи, бул кандай бул өтө ценный кадрбы же эмне үчүн ушундай выборочный отношение? Тергөө башталгандан кийин бул мезбез комиссия өзүнүн ишин токтотту. Ошо тергөөнүн жыйынтыгы бүткөнгө чейин деп. Анан мен деле айттым өзүмдүн оюму. Мен эми мындай кылам деп айтканга акым жок ал жерде. Бирок калыс бар тең бүтсүн, ошол чечим бүткөндөн кийин анан биз чечим кабылдабыз деп. Азыр мен Сарпашевди күнөөлүү деп айтыштан же күнөөлүү эмес деп айтыштан мен да премьер министр катары акым жок мана. Сарпашевди четтетүү боюнча эмес маселе, жумуштан алып салуу боюнча прокуратура сунуштама киргизген. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, прокуратура мыйзама ылайык 22-чи беренесине ылайык бир айдын ичинде коллегиалдык орган, то бишь правительство, бир айдын ичинде жооп бериш керек. А сиздер экинчи айга кантип узарттыңыздар? Бул мыйзамга кандай ылайыкташтырдыңыздар? Мага ошо түшүнүксүз болуп турат да. Массалык маалымат каражаттарда сиздер узарттык деп айтып атасыздар. Азыр сиз айттыңыз убактылуу токтоттук деп. Үчүнчү маселе бул мыйзам бузуу боюнча да бир тактап койсоңуздар. Үчүнчү маселе мына сиз айткандан кийин Сарпашевдин арызы мен если память не изменяет комиссиянын иши болуп аткан убакытка эле жазган. Анда эмне бүгүн Тайырбек Дүйшөкеевич кайта мамлекеттик каттоо кызматына кайтып келди сиз токтоткондон кийин? Бул үч суроо. Анан кийин бирдегидей стандарт болуш керек. Же тиги крышалары жокпу байкуштун тиги кечөөн жолдо тиги бир аз эң разнорабочий үстүн бир аз камалап койгон үчүн түптүү менен беш он кубалап чыгып туруп анан баардык СМИге мактанып жаздык. А бирде бир чоң кызматтагы адамды биз калкалап отурабыз жана тең мыйзамда да түз жазылган нерселерди тактап айта албай отурабыз. Маселе Сарпашевде эмес. Маселе мыйзамды так аткаруу маселесинде. Бул мөөнөттү узартыш боюнча дагы, бул мөөнөттү бузуу боюнча дагы эч кандай башка ал мыйзамда беренелер жок. Ошондуктан биз ойлойбуз, тергөө бүткөнгө чейин биздин ведомстволук жумушту токтотконго биз укугубуз бар деп ойлойбуз.
Ошондой эле айыл чарба тармагындагы арзандатылган кредиттер тууралуу да маселе көтөрүлдү. Бардык дыйкандарга насияны жеткирүү үчүн ири суммадагы акча керектешет аткаминерлер. Бирок өкмөттүн мындай жообу акыркы жылдары өзгөрбөй келет. Баарына тең 7%дан беребиз деген бул өзү биз каршы эмеспиз. Биз муну колдойбуз өкмөт. Толугу менен колдойбуз. Бирок биздин мүмкүнчүлүгүбүз азыр. Мүмкүнчүлүгүбүз ушундай болуп атат. Биз биринчи потребность камсыз кылалы. 15 миллиард сом менен да. Ошону айткым келет да мен. Биз макулбуз 7%ке. Биз 3%ке да макулбуз, 5%ке да макулбуз. Бирок мүмкүнчүлүк караш керек болуп атат. 10%дан айыл чарбага акча берсек, акча жетпейт. 15 миллиард сом керек деп туруп. Сиз 20% кылсаңыз эле акча жетпейт. Кеп биринчиден туура акчанын көлөмүндө болуп атат, а эң негизгиси акчанын пайызынан болуп атат. Эмне себептен 7% чыкты? Ал жөн эле Бабанов асманды карап туруп ойлоп чыккан эмес. Себеп дегенде биздин жаныбызда коңшу мамлекет 6%дан берип атат. Биринчиси. Экинчиси 30% чыгашасын кайтарып берип атат. Үчүнчүсү немени күйүүчү майды атайын арзандатып берип атат. Кантип биздин айыл чарбаны оңойбуз? Улуттук банк айтып атат, мынакей немелерде банктарда там 120 миллиард же 60 миллиардтай акча деп. Бул акча, бул компаниялардын акчасы, бул элдин акчасы. Мындайча депозиттеги акча, бирок сиз айткандай узун акча эмес да. Мен ойлойм, бирде сиз болсо улуттук банк менен иштешиңиз керек. Мындай каржы министри менен иштешиңиз керек. 7% мен болсо жанагы айыл чарбанын орун басары бар экен. Мен ошого ыраазычылык билдирип кетким келет. Ошол киши ачык колдоду. Мен сиз менен жолукканда да сиз айткансыз мен 7% колдойм деп туруп. Биз 7% кылдык. Кудай буйрса сиз 3% кылыңыз. Фракция жетекчиси Өмүрбек Бабанов жол жана мектептердин абалы тууралуу да маселе көтөрдү. Бүгүнкү күндө өлкөдө 20га жакын компания жол салуу менен алектенет экен. Бирок алардын иш аракеттери жакшы көзөмөлгө алынган эмес. Канча компаниянын могу жолдун сапаты жарабайт деп туруп сотко бердиңер? Азыркы күндө бир да компаниянын жолу жарабайт деп сотко бере элекпиз. Бирок мына Бишкек аэропорт жолундагы жарылууларды эске алып, азыр комиссия түзүп, ошон менен комиссиянын жыйынтыгы менен чара колдонгонго аракет кылып атабыз. Контракт түзгөндө жанагы жол боюнча канча жылдык кепилдик берет ошол жолду курган компаниялар? Реконструкция болгон, же болсо жаңы курулган жолдорго бул мыйзам менен чектелген 2 жыл, а реабилитация болгон жерлерге 1 жыл. Бир да компанияны сотко берген жокпуз дейт. Каралып атат, карап атабыз, көрүп атабыз, сүйлөшүп атабыз. Мен болсо анализдеп көрдүм да. Эң негизги бүгүнкү күндө мамлекетибизде ушул жана акча жок, акча жок деп туруп, мынакей сиз айткандай жана 5 миллиарддан ашык акча кап вложенияга салдык да. Бирок эң негизги тоскоол болуп аткан бул кайдыгерлик мамиле. Бул акча мамлекеттики. Эч ким контрактты мындайча айтканда бир жоопкерчиликсиз контракттарды түзүп атат да. Ошон үчүн сапатсыз болуп атат жолдор. Буга 5 миллиард эмес, 500 миллиард салсак да эч качан жарбайт да. Бул жолдор боюнча, мектептер боюнча. Сооронбай Шарипович, келиңиз, азыр чыгып туруп, же эртең чыгып туруп сиз менен эң жаңы бүткөн мектебиңизге барайкчы, мына сентябрда бүткөн мектепти барып көрөлүчү. Мен мынакей жакында Нарынга барып келдим. Ой, Нарын дедим, Көлгө барып келдим. Көлгө. Ошол жерде жана Кеңешбек деген аксакал 20 км жүргөн айылдык аксакалды. Мен ошо Байкеге барып туруп жолуктум. Атайын, ошо 20 км кыдырып жүргөн ушул аксакалды көрүп, сый урматымды айтып барып келдим ошол жерге. Ошол айылда, Жылдыз айылда, Аксуу районунда, Жылдыз айында сентябрь айында мектеп тапшырылган экен да. 7 ай өттү, канча 7 ай өттү. Барып бир көрсөңүз Сооронбай Шарипович. Мектептин кебетесин көрсөңөр. Бул бир эле мектеп эмес. Таласта курулган мектептерди карагыла. Түштүктө курулган мектептерди карагыла. Бишкекте турган мынакей жана Алтынай Сейитбековна да мага келип айтып кетти. Бишкекте курулган, былтыр тапшырган мектептин кебетесин карасаңыз. Сооронбай Шарипович. Жаңы Руслан Айтбаевич айтып кетти. Бабам 7% сиз 6% кылдыңыз. Мен аны колдойм.
Чертен бул ергиде. Сиз да бир чоң адам карбайсыз, бир сотко бербейсиз ошо компанияларды. Сонуш айтып. Бериңизчи бир сотко ошолорду. Утуласыңарбы, утасыңарбы, бул экинчи маселе, бир соттош кылачы ошо жөндө. Юристтериңиз да бар, бир четинен соттобойсуңарбы ошолордучу. Сотто башта сотко, соттук процесске мына мисалы бүгүнкү күндө жанагы жала жапкандарды соттоло баштады, бирке жалалар токтоп калды да. Соттошушубуз керек да ушул компаниялар мененчи. Тапшырма бериңизчи бир четинен. Сотко бериңиз жана юридический отделге. Керек болсо ошол бир юристти бөлүңүз, искти бериңиз. Бүгүнкү күндө эң көп иш орундарды берип аткан, акча каржыны берип аткан бул өкмөт. Өкмөт. Бүгүнкү күндө мынакей тышкы жактан ПГИ'дан келген 23 миллиард берип атасыңар. КАФ вложениядан 5 миллиард, 30 миллиард сом жумшап атасыңар. Бир компания жумшабайт. Эң негизги инвесторлор өкмөт болуп атат. Ошол эле учурда мына банктарды мынакей бир жерде кулан кеңешибиз турат. Россиялык кыргызстык фонддор булардын келишимин изилдеп көрсөңөр, залогун алып, жоопкерчиликти алып 100% возврат менен алып атат проценти менен. Биз 30 миллиард сомду жумшап туруп кайдыгер мамиле кылып атабыз да. Себеп дегенде бул эч кимдики болбой атат да. Ошон үчүн бирден бир биздин мынакей фракция азыр мыйзамга өзгөртүү киргизебиз. 5 жылдык кепилдикти кечөөнү социал демократтар киргизген экен. Биз болсо башкача өзгөртүү киргизебиз. Биринчиси тендер өтүшкөндө ачык болсун. Экинчиси келишим да ачык болсун. Кандай келишимдерди түзүп атасыңар компаниялар менен? Дагы будан тышкары эл аралык аудит жүргүзүш керек жана жолго. Биз эч качан аудитти Минтранстан алмайынча жана жолдун сапатын текшерүү боюнча өздөрү тендер өткүзөт, өздөрү текшерет ошол жолду. Качан сапаты болот? Булар бир табактан жеп калган да Сооронбай Шарипович. Ошон үчүн келиңиз, көп болсо 50 миллион сомду жумшайык да эл аралык көз карандысыз мекемелерге берейик. Ошолор текшерсин жолду. Мектепти ошолор текшерсин. Ошондо мен ойлойм, чет четинен Кудай буйруса жолдор жана Германиядай бир 10 жылдык, 15 жылдык жолдор болот да. Жолдор болот. Министерство транспорта баягы сиз айткандай бүгүнкү күндө тиги Калиловду алмаштырган менен анын ордуна Муратов келет, Мураттан кийин Сыдыков башка бирөө келет, эч нерсе өзгөрбөйт да. Булар да сиз буларга да талап койбойсузбу? Бир жаңы технологияны карабайсыңарбы деп. Канча ошол жерде 50 адамбы, 100 адам иштейби? Бир жаңы технологияны өтпөйүкпү? Бетонный жолдорго кымбат болсо да өтпөйлүбү? Мына заводдор иштей баштайт. Заводдорубуз иштей баштайт, промышленность иштей баштайт. Ошондой көз караштарды айтсаңыздар жакшы болмок эле да. Мындайча айтканда кардиналдуу реформаларга барсаңыздар, Сооронбай Шарипович, жакшы болмок эле да. Мен силерге ошону каалап кетилем. Себеп дегенде жылдан сайын мынакей айлыгыбызды көтөрүшүбүз керек. Себеп дегенде инфляция болуп атат. Биз болсо мындайча айтканда кошумча каражаттарды алып келбейинче эч нерсе өзгөрбөйт. Ошон үчүн ушуга көңүл буруп койсоңуз. Жыйынтыгында Республика Ата Журт фракциясы өкмөт мүчөлөрүнүн баяндамасын угуп эске алды. Эми бул маселе парламенттин жалпы отурумунда каралат. Акмарал Сапатар, Эрлан Кемелбеков, Бакыт Кошалиев, МТС. Соңку 3 айда эле Кыргызстандын жолдорунда 148 адам наут болду. Биздин чакан өлкө үчүн бул өтө чоң көрсөткүч. Жол кырсыктарында каза тапкандар тууралуу кабарлар согуш талаасынан келген билдирүүлөрдө болуп калды. Бул үрөй учурган статистика күндөн күнгө өсүп жатат. Кыргызстанда жол кырсыктарында жылына 1200 адам наут болууда. Бул 40 жылдан бери согуш токтобой жаткан Афганистандагы адам өлүмдөрүнөн дагы көп. Бишкек Ош, Бишкек Нарын Торугар жолдору эң көп адам өмүрлөрүн алууда. Жол аварияларынын 80%ына айдоочулар өздөрү күнөөлүү. Алар жолдун каршы тилкесине чыга калышып, жолдон өтүп бара жаткан жөө жүргүнчүлөрдү коюп кетишүүдө. Кечээ күн эле Бишкекте светофордун жашыл жарыгына өтүп бара жаткан 3-класстын 2 окуучусун машина сүзүп кетти. Анын айдоочусу 2 жыл мурда бир адамды жолдо өлтүргөн болуп чыкты. Сыягы мамлекет өлкөнүн жолдорундагы кырдаалды көзөмөлдөй албай калган окшойт. Айдоочулук бөлүктөрдү сатуу кирешелүү бизнеске айланып калганына көп болду. Маршруттук унааларды жана оор жүк ташыган машиналарды кечээки мектеп окуучулары айдап жүргөнүн көрсө болот. Ал эми жол инспекторлорунун тартипке көз салууга убактысы дагы, кызыкчылыгы дагы жоктой. Алар өздөрү жана жетекчилери үчүн акча табуу менен гана алектенгендей. Кыскасын айтканда баардыгы баарыбыз үчүн айкын жана түшүнүктүү болуп турса дагы эч ким эч нерсе кыла алчуда эмес.
Быйылкы жылдын биринчи чейрегинде жол кырсыктарынын саны 13% өскөн. Акыркы окуяларга көңүл бурсак, бул тасмада Lexus үлгүсүндөгү УНА 18 апрелде Гагарин көчөсүнөн өтүп бараткан жөө жүргүнчүнү ыргыта сүзүп, ийизин суутуп кеткен. Анын эртеси окуянын күнөөкөрү Бишкектин патрулдук милициясы тарабынан кармалган. Көрсө кишини сүзгөн айдоочу корконунан качууну туура көрүптүр. Бактыга жараша жабырлануучу тирүү калган. Окуя жерине жакын аймактагы тез жардам кызматы аны ооруканага жеткириптир. Каза болгондордун саны жол кырсыгынын кесепетинен 20.18% былтыркыдан азайып атат. Ал эми жаракат алып баргандай баягы ооруканаларга жеткирилгендердин саны дагы эле болсо былтыркы жылга салыштырмалуу 7% жогору болуп атат. Бул жерде баягы биз жалпы талдоо кылганда дагы мына тактап карап көрдүк. Ошо болгон жол кырсыктарынын дээрлик 86% бул ошо айдоочулардын күнөөсүнөн болгон. Айдоочулар ошо жол эрежесин элементарно жол эрежесин сактабагандыктан болуп чыгып атат да. Эң жөнөкөй эрежелер: шаар ичинде саатына 40 жана 60 чакырымдык ылдамдыкты сактоо, ал эми калаадан тышкары жерде 90 чакырымдан ашырбоо. Эгер бул чектөөлөр сакталганда бул үрөй учурган кырсык балким болмок эмес. 8 апрелде Бишкек Торугар жолунун Кемин районундагы тилкесинде 3 унаа кагышып 5 киши каза болду. 4 жабырлануучу оор абалда бейтапканага жеткирилген. БМВ үлгүсүндөгү унаа каршы багытка чыгып Toyota менен кагышкан. Андан соң 3-үнчү унааны сүзүп 2 машина толугу менен өрттөнгөн. Бул окуяга 1 апта өтпөй жатып ошол эле Кемин районунда 6 адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Мында да 3 унаа кагышып кичи бустан 2, жол тандабастан 4 адам налып болду. Ал эми 19 апрелде Ысыгата районунда БМВ үлгүсүндөгү жол тандабас менен ГАЗ 53 кагышып 2 машина тең жолдон чыгып кеткен. Мындай кырсыктардын башкы себеби мыйзам талаптарын көзгө илбөө дешет адистер. Нигилизм к закону. Перестали уважать закон совершенно. Бул мыйзамга болгон нигилизм, эрежелерди сыйлабай калышты. Жол эрежеси бул өкмөт бекитчү мыйзам алдындагы акт болуп эсептелет. Бирок азыркы муун бирди көрүп, экинчини ойлонуп, үчүнчүнү жасап жатат. Акча же муштун маселени чечет. Ким күчтүү болсо, аныкы туура деген ойдо жүрүшөт. Мындай нигилист муундун өсүшү ол уттуу көйгөйлөрдү жаратууда. Жол эрежесине кайдыгер мамиле кылгандар маршруттук бустардын айдоочуларынын арасында четтен чыгат. Былтыр сентябрда Бишкек Шабдан Баатыр көчөсүндө катталган бул кырсыкта 10 жүргүнчү жабыркаган. Анын ичинде бир аялдын колу ампутацияланган болчу. Ал эми 16 апрелде кечки саат 6:00 Горький көчөсүндө 15 жүргүнчү менен бараткан кичи бус кырсыктады. Светофордун жашыл жарыгына жылган жеңил унаа чоң ылдамдыкта кызыл түскө өткөн кичи бусту капталына сүзгөн. Натыйжада коомдук унаа аңтарылып 100 метрдей сүрүлүп барып токтогон. Мында 9 адам жабыркап, 6-ону тез жардам кызматы алып кеткен. Эң негизгиси мына эмне үчүн булар шашып ылдамдык менен кетип атат? Бул бир маршрутта мисалы 40-50 бар да. Булардын интервалдары абдан жакын. Бул өздөрүн өздөрү унушту айтып атат. Эгерде сен катуу айдап батыраак жетпесең, артыңдагы маршрут келип калат. Ошон үчүн булар уже бирин бирине уже унушту айтып атат да, бат-бат катуу айдап кетиш керек. Антпесе артыгы келип калат. Ошон үчүн буларды азайтыш керек. Булардын интервалдарын алыс кылыш үчүн эмне? Транспорттор азайтыш керек. Советтер Союзу учурунда жүргүнчү ташуучу транспорттук каражаттардын айдоочулары 6 айлык окуудан өтүп айдоочулук стажына көңүл бурулчу дешет адистер. Алсак троллейбуска бир стакан сууну коюп, айдоочу суюктукту төкпөй оор техниканы башкара билиши текшерилчү экен. Учурда маршруттук кичи бустар менен автобустардын айдоочуларынын билим деңгээли менен тажрыйбасы өтө начар дешет адистер. Бул жаатта шаардык мэрия талаптарды күчөтүшү керек дешет погончондор. Ишканаларды, фирмаларды тандоо, талдоо ошолорго баягы тиешелүү маршруттарды бекитип берүү тилекке каршы биздин функцияга кирбейт. Биз ал жерде комиссия катары гана мүчөлүк кыла алабыз. Ошол жерде дагы бир чоң мандем бар да. Себеби дегенде ошол тендерди өткөрүп атканда ошо мэрия тарабынан тиешелүү талаптар коюлган болсо сөзсүз түрдө бул жагынан айып пул деле көбөйтпөстөн ошол жүргүнчүлөрдү тейлөө жагында дагы ошол эле коопсуздук жол коопсуздугун камсыз кылуу боюнча дагы бир топ ийгиликке жетишсек болмок. Тилекке каршы катуу талаптар коопту жүк ташыган унаалардын айдоочуларына дагы коюлбай жатат. Мындан уламбы республиканын стратегиялык маанилүү жолдорунда күйүүчү май ташыган оор техникалар уда кырсыкка кабылууда. 31 мартта Бишкек Ош жолунун 574 чакырымында адамдын үрөйүн учурган жол кырсыгы катталды. Сузак районунун
Карпы жергесине караштуу 5 мойнок айылында 40 тонна мунай затын алып бараткан бензовоз менен Honda Fit үлгүсүндөгү унаа кагышкан. Натыйжада күйүүчү май төгүлүп күйүп кеткен. Кырсыкта Кара Суу районунун 3 тургуну өрттөнүп каза болушту. Автоцистернанын айдоочусу окуя жеринен качып кеткен. Бул кырсыктан 1 саат өтпөй жатып, окуя жеринен 40 чакырым аралыкта дагы бир автоцистерна жолдон чыгып кеткен. Оор техника бак тарактарды сүзүп барып, эгин талаага ала салып барып токтогон. Жерге 30 тонна солярка төгүлдү. Бул кырсыкта 2 адам жабыркап, сузактагы бейтапканага жеткирилген. Эми кооптуу жүк ташуучу унаалардын айдоочуларына адистештирилген билим берүү демилгеси көтөрүлдү. Мен азыр атайын лицензияга получебный пландарды, программаларды жазып азыр бердим. Комиссия карап барын өттүк. Эми лицензия берсе ушуларды окуталы деп атабыз. Буларды окутуш керек негизичи. Мына эң элементарны эле мына сизге деле баарыңарга түшүнүктүү. Ушу коркунучтуу жүк ташыган транспорттук каражаттар регистрация өтүп тех талон алып аткан убакта, тех паспорт алып атканда булардын ылдамдыгы чектелет. Машиненин транспорттук каражатына 40 же 50 же 60 деп туруп басат. Мындан ашык айдаганга кот кандай жол болсо да уруксат бербейт. Булар ошол ылдамдыктан ашып кетип атат. Азыркы учурда жогорку кеңеште мас абалында унааны башкарып адам өлүмүнө алып келген кырсыкка себепкер айдоочуларды өмүр бою айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратуу жана унаасын конфискациялоо демилгеси көтөрүлүүдө. Документти эл өкүлдөрү колдогону менен маселе бир гана тыюу жолу менен чечилбейт. Эң башкысы коррупциялык чатак менен башталган коопсуз шаар долбоорун ишке ашырыш керек дешет эл өкүлдөрү. Патрулдук милиция реформасына 500 миллиондон ашык акча каражат кетти да. Бирок эч кандай тыянак жок. Ал акча жөнүндө кумга сиңгенде эле жок. Патрулдук милиция биздики акча чогулткан бир орган болуп калды. Алар деген алдын ала ошол жол кырсыгын жоготуунун ордуна наоборот жол кырсыктарын кылганга аракет кылып атышат да. Кандай десем, например, ошол эле бир нерселердин аркаларына жашынып алышып, эптеп эле бир жерден шабашка кылып, бирөөнү тозуп, бир акча пул алып, бир акча маяны алганга аракет кылып атат. Бул нерсеге биз көзөт коюшубуз керек. Балким жол кайгылуучулардын жемкорлугунан уламбы, айдоочулар инспекторлорду капотуна учкаштыра качып, орток мока алып, унаасы менен сүзүп салган учурлар да жок эмес. Бул тасмада Mazda машинасынын айдоочусу инспекторду кекетип, унаасы менен бутун сындыра сүзгөн. И я вижу, что происходит. Вот, скажем, остановка. В 4 ряда могут стать. Аялдаманы карасак, унаалар 4 кат болуп токтошот. Биринчи жеке унаалар, андан кийин маршруттук таксилер менен коомдук транспорттор. Аларга кошулуп такси айдоочулары да кыпчылышат. Окуя жеринен 20 метр аралыкта турган патрулдук кызматкер эч бир чара көрбөйт. Мен айрым учурда аларга кайрылам, бирок менин колума эмне келет деп ийиндерин куушурушат. Укук коргоо органдары жол эрежесин жана коомдук тартипти сактоодо мэрияга жардамчы болушу керек. Что касается поднять авторитет патрульной милиции. Патрулдук милициянын кадыр баркын көтөрүү үчүн кызматкерлер өздөрүнүн катарындагы кесиптештеринин арасындагы мыйзам бузгандарды ачык жазалашы керек. Аны коомго көрсөтүп, тартип бардыгы үчүн бирдей дегендей мамиле кылышы абзел. Дисциплинардык тартиптен сырткары кызматкерлердин этикасын жана мыйзамдык билим деңгээлин көтөрүү учурдун талабы. Же бардыгын кызматтан кетирип, жаңыларын кызматка дайындаш керек. Адистердин айтымында тыюу салуу, инфраструктураны оңдоо же административдик айыптарды күчөтүү менен гана жол кырсыктарын жоюуга мүмкүн эмес. Эң башкысы ар бир жаран мыйзам менен эрежелерди сактоону өзүнөн башташы керек. Жадыра Түлөкеева, Аман Бакиров, Ерлан Кемелбеков, НТС Жумалык. НТС-тин кабарчылары жуманын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришти. Келер кишембиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.